Ассаламу алейкум, урматтуу достор! Көпчүлүк учурда 4-5 эркектин башы бириккен жерде эркектерге тиешелүү алсыздык жөнүндө сөз козголуп, бири бирине муң арызын айтып калган учурлар көп кезиге баштады. Мунун баары себептерин билесиздер: туура эмес тамактануу, жашоо турмуштан алган стресс, психикалык травмалар жана туура эмес байланыштар, күнөө иштер. Мына ушунун баары, тамак аш, экологиянын бузулуусу ушуга себепчи болуп атат. Анан эркектер энергетикалык ичимдиктерди ичет жана башка химикат кошулган дары дармектерди колдонуп, өзүлөрүнүн кубаттуулугун күчөтүүгө аракеттенип келишет. Мен сиздерге эң оңой жана жөнөкөй ыкманы бөлүшүп коюуну туура көрдүм. Бул бадам. Бадамың эмне деген киргиздер үчүн миндаль деп тааныштыра кетем. Ал эми бул болсо бал. Күнүгө биздин дасторкондо кездешүүчү кадимки азыктар. Биринчи кадам: мынабу бадамдан 12 даананы. Ар бир нерсенин дозасы болуш керек, айрыкча дары дармек катары колдонгондо. Мына бул жерде үч, алты, тогуз болду. Мына сууга жибитип коебуз, дагы үчтү салабыз. Мына 12 даана бир. Эми бул 4 сааттан көп суунун ичинде ушундай туруусу керек. Мына ошентип бизде 6 саат өттү. Бадамдын сырты оңой түрдө арчылды. Анан бул жибитүүнүн эмне максаты? Себеби кургак бадам жегенде биздин организм анын баардык витаминдерин кабыл ала албайт. Ошондуктан бул өнүү процесси жүргөндө, анын ичинде баардык витаминдер тирүү болуп, мындай өнүүгө аттангандан кийин анын баары живой болуп эсептелет. Ошондуктан биздин организмге өтө пайдалуу. Эми буга биз эки кашык же табитиңизге жараша бир кашык эмне кошобуз? Бал кошобуз. Таза бал болуу керек. Антип биз таза балды кошобуз. Таза балды кошкондон кийин бул анан биз блендер менен эмне кылабыз? Бул жерде эзип баштайбыз. Мына ошентип биз бадам сүтүн же миндальный молокону жасап алдык. Күнүгө эртең менен ач карын, тамактан мурун ичип алсаңыз, 3 күн, 4 күндөн кийин өзүңүздү өтө күчтүү жана өзүңүздүн саламаттыгыңызды сак боло баштаганын сезе баштайсыз. Бөлүшүп коюңуздар. Баарыңыздар ден соолукта болуңуздар.